Айына болгону 35 000 төлөм менен евродвушка квартира алдык. Эркин үй бүлөсү менен, кудай буюрса, жапжаңы үйдүн лентасын ачып атабыз. Эркин, давай, бисмилла. О, куттуктайбыз. 2 ай мурун сделкасы өттү эле. Мына бүгүн кудайым буйруп, ушул күн насип кылып, ключту алып атабыз. Эркин, ощущение кандай? Ощущение жакшы. 2 айга жетпеди го дейм где-то. 2 айга жеткен жок. Бир э? ай, 1 ай 10 күн болду. Договор купли продажи менен семейный ипотека, ключи даяр, материнский капитал плюс өзүң канча коштуң? Где-то 700. 700 000 акча менен эле үйдүн ключун алып атасың. Төлөмдөрүң айына? 35 000. 35 000 төлөм. Съемдуку азыр? Кичине көбүрөөк. Андан көбүрөөк, э? Наоборот. Бул каерде турабыз азыр? Бул район Мисайлово, Домодедоводан 20 мүнөт жол. Сиздин кухняңыз, э? Ооба. Кухняны өзүңүз сатып алган жоксуз? Жок. Бүт застройщиктен. Бүгүн ключту алып атам ошо. Ключун алдыңыз, болду, кирдиңиз. Биз эч нерсе кылган жокпуз, акчаны бердик, бүгүн мына ключту алып атабыз. Эде, сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик, дагы бир жолу рахмат. Рахмат. Ушинтип үй бүлө, жаш үй бүлөлөрдү үйлүү кылып жүрө бериңиздер.